Ысып көлді дене көз қараштан улам қыздарын мектепке жібермеген жуайлар 2 жылға жатақ аваққа кесілді. 17 жана 12 жаштағы қыздарын көчеге шығарбай, башқа адамдар менен барлашуусына жана байланыш технологияларын колдонуусуна тыюу салган ата-энелер экстремистик якын инкар дини агымынын тарапташтар экен аныкталган. Кыздары көп жыл аралыгында медициналык текшерүүдөн да өтүшкөн эмес. Коомго аралашпаган кыздардын психикасы дагы жабыркаган айтылууда. Улуу кызы 2 жыл мектепте билим алып, кайра уланган эмес болсо, кичүү кызы мектепке такыр барган эмес. Кыздардын билим алышы үчүн жергиликтүү укук коргоо органдары тарабынан бир канча аракеттер көрүлүп, бирок натыйжа чыккан эмес. Аларга карата жашы жете электерди тарбиялоодо милдеттерди аткарбоо беренеси менен кылмыш иши козголуп, сот ата-энени 2 жылга жатак абакка кеткен. Апасы жазасын колундагы баласы 14 жашка толгондон кийин өтүп баштайт. Ал эми атасы болсо камакка алынды.